Мен бир кыз менен бир жыл сүйлөшүп жүрдүм. Азыр урушуп калдык. Таанышым бир кыз тапты эле. Ал кызды мактады, оронгон кыз экен. Үйлөнөйүн десем, оронгон кыз макулдугун берди. Бирок берки кыз дагы көңүлүмдөн кетпей жатат. Не болсо да ортобузда кээ бир нерселер болгон. Ошондо устаз кайсыл бирине үйлөнсөм болот? Биринчи кызды менде дагы да көңүлү бар экен. Эмне кылса болот? Эми биринчи кыз болуп калсаңар, эле. Сен деле көңүлүң бар экен, анын деле көңүлүң бар экен. Ошондо болот. Бирок мындай кылбаш керек. Бул жол жакшы эмес. Раз бирөө менен жакшы неме болду? Толук болбой калганда ал дагы билсин, сен дагы бил, анан башка кадам ташта. Бул менен да тиги менен дагы буну да үмүттөндүртүп, аны да үмүттөндүртүп, анан бул менен тигини таштап коюп, кара эркекке канча. Эркекке кыз бала тараптанчы, жок буга бербейбиз деп койсо эчтеке эмес да. Кыздын көңүлүн таап туруп, албайбыз деп койгон бул жакшы эмес. Бул болбойт асыл.